Депутаттардын деңгээлине байланыштуу сын пикирлер коом тарабынан эч эле токтобой айтылып келе жатат. Учурда бул институттун мыйзам чыгарууга дарамети жетпей жатканы кызуу талкууда. Биз башкасын кое туруп депутаттар мыйзамда жазылган өздөрүнүн милдеттери менен ээлеген кызмат ордун толук билет бекен байкап көрөлү. Айта кетүүчү жагдай, Кыргыз Республикасынын депутатынын статусу жөнүндөгү мыйзамда Кыргыз Республикасынын депутатынын кызмат орду мыйзам чыгаруу бийлигинин мамлекеттик саясий жогорку деңгээлдеги кызмат орну болуп саналат. Ал эми депутаттын милдеттери жана укуктары деген бөлүмүндө депутат мыйзам чыгаруу тартибинде мыйзамдарды жана долбоорлорду жогорку кеңешке киргизүүсү жазылган. Эми ушул эки суроого депутаттардын жообун угуп көрөлү. Сизге суроо: депутаттын элинин кызматы кандай кызмат? Элинин кызматы биринчи депутат болгондон кийин биринчи ант беребиз. Ант бергенден кийин, ант бергенден кийин өзүбүз полномочияга киребиз. Полномочияга киргенден кийин биринчи конституция, мыйзам четинде иштешибиз керек. Анан укугубузду айтып берейинби, укугубузду? Жок, депутаттын баягы жогорку кеңештин депутатынын статусу жөнүндөгү мыйзам бар да, кабыл алынган. Ошол мыйзамда башында эле жазылып турат да, депутаттын ээлеген кызматы кандай кызмат экенинчи. Сиз ээлеген кызматыңыз кайсы бийликтин мындай кандай макамдагы кызматы айтып берсеңиз? Меники, мен азыр комитетте, мен фискальный комитетте иштеп атам, экономика и фискальная политика. Ошо комитетте иштеп атам. Мыйзам чыгаруу бийлигинин жогорку саясий кызматы деп. Ооба, ошондой кызматты чыгаруу жазылуу, ошол кызматты биринчи эл жүртүбүздүн кандай конституция четинде иштешибиз керек. Ант бергенден кийин биз уже киребиз жумушка, киргенден кийин иштешибиз керек. Биринчи мамлекетибизде четинде бар, жазылуу бар. Негизи ошол депутаттын статусу жөнүндөгү мыйзамды сиз окуп чыккансызбы? Окудум, ооба. Ошонун экинчи бөлүмүнүн эле биринчи пунктунда депутаттын ошо милдеттери жана укуктары деген экинчи бөлүм. Ошол бөлүмдө ошо депутаттын милдеттери жана укуктары жазылган да. Ошонун эң эле биринчи сабында эмне деп жазылып турат, билесизби? Депутаттын милдети, укугу. Укугу биринчи милдети, укугу биринчи ант бергенден кийин законодательскую деятельность мы должны выполнять. Бир мөнөткө суроо ала депутаттын кызмат ордун тууралуу суроолор келет. Негизи депутаттын ээлеген орду кандай кызмат? Депутаттын орду ээлеген кызматы орду кандай кызмат? Бул саясий кызмат, политика эл өкүлү. Рахмат. Милдети бар да, представительский, анан жанагы мыйзам жазуу милдет, анан контроль кылуу, көзөмөлдөө кылуу милдетибиз бар. Ошол мыйзамдарды жазып атабыз, анан мыйзамдардын аткаруусу боюнча биз көзөмөлдөө кылып жатабыз. Депутаттын негизги ээлеген орду кызматы эмне деп аталат, кандай кызмат бул? Бул аябай эле мындай татаал суроо болуп атат. Биринчиден мына мен бул жерде элдин көйгөйүн, элдердин көйгөйү боюнча иштеп жатам да азырчы. Негизи азыркы маалда депутаттар мыйзам чыгарат, мыйзам жазат. Анан эң негизгиси биз көзөмөлдөөчү органбызда мыйзамдын аткарылышын, мыйзамдын кандай аткарылып жатканы үчүн өкмөттү көзөмөлдөп туруучу органбыз. Анан эң негизгиси мындай да, мен айтат элем, өзү мыйзамды өкмөт чыгарыш керек да.